Ассалам алейкум, достор! Авто 03 салонунда дагы бир Honda HR унаасы сатууга келди. Эки эшиктүү, достор. Чыгарылган жылы 1998, 1.6 объемда, правый автомат, 4 ВД, достор. Чирик жок дейт. Баасы окончательно 350 миңге коюлду. Эми дагы жакшылап бир соода сүйлөшсөңүздөр, бир аз бензиниңиздерге түшүп берет. 0228 менен 98 01 98 номерине байланышыңыздар. Мындай лед фарларын дагы койгон экен, достор. Бул да бир 5-6 миңге койсо керек. Так, дөңгөлөктөр төртөө тең зимада, титан дискаларында, чирик жок, кузовунда айыбы жок, мотор, коробка жасай турган жерлери жок, достор. Только айдаш керек. Документ жагы дагы так, сразу оформление кылып берет. Кимге кызык болсо, байланышыңыздар. Баткен шаарында болот машина. Так, салондорун көрсөтүп берейин. 4 ВД автомат. Так, электро көтөргүчтө машина жүрүп турат, достор. Так, коробкаларын текшереличи. 331 миң пробег жүрүптүр. Коробкалары жакшы, коробка теппейт. Ровно, достор, мощный. Чехолдор даяр салынган. Кимге кызык болсо, 0228 менен 98 01 98 номерине байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. А газ бар беле? Газ жок, а таза бензин. Таза бензин экен, достор. Обменчи? Обмен дагы жок экен, только наличкага дейт.